Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ каналдын жалпы көрүүчүлөрү, урматтуу биздин катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн биз Кароолго келдик, достор. Өзгөндө, Кароолдо жүрөбүз. Исламдын сындуу бир бою бийик аты сатууга чыгып атат. 2007 деген тавросу, мындай ай жылдыздын дагы сол жамбашында ушундай тавросу бар экен. Азыр сындуу бул аттын толук маалыматын Исламдан алып берели, бою канча экенин сурап, атка мүнөздөмөсүн берели. Ислам, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Сабыр ака. Жакшымы, ден соолугуң жакшыбы? Ака, өзүңүз жакшысызбы? Бүгүн Ака. аттын күчтүүсү чыгат окшойт, а? Ооба, ака. Сындуусу. Сындуусу. Бою бийик, чоң экен, а? Бою метрге 1.77, 1.78 чыгат, ака. Метрге? Ооба, мен өзү 1.70. Жанына барып турчу. 1.70тен бийигирээк чыгам мына. А, жаныбар ат, бирок чындыгында чоң экен, а? Ооба. Шаты коюп мине турган, ака. Ресин салып жүрүш керек деген. Ооба. Жаныңа. Шаты коюп мине турган ат. Бул кандай порода? Буден деп алынган, ака. Бир акаларым алган эле мунучу. Муну жакшы пулга алынган эле. Анан өзү Россияга кетип калып, сатып кой дегенден минилбей туруп калды. Ошо минбей эле чыгарып атам мындай элечи. А, өзү негизи минги, а? Минги, кадимкидей эле мингич. Просто эрте жаздан бери миниле элек. Өзү улакка чабылганбы? Жок, улак көрө элек экен вообще. Улак көрө элек бир Улак дагы. эчтеке көрө элек, ооба. Ошондо бул 5 жаш окшойт, а? 5 жаш, 5 жаш. Мына, достор, 07 как раз мындай. Эрте жаздан бери 5 мине элек. толуп тур да. Азыр 40 градус ысыкта муну минсең айнытасың да. О, азыр айнын турган погода болуп атат да өзү. Ооба. Эшикке деле чыкпайт, ошого түктөйүп кетип күн көргөнгөчү. Камалып эле жатат. Өзү мингенде немеси, резвости кандай? Жакшы, ака. Жакшы. Жакшыбы? Жакшы. Сынында айып жок экен. Сынында айып жок, ака. Кол менен жасагандай буягы. Ат аз маз гана арык болбосо, а? Ооба, эми бул мындай эле каралып турат, али багуу деле эмес мунукучу. Жөн эле мындай эле каралып турат. Жаныбар. 1.77 дедиңби? Метрге 1.77 чыгат. Уровеньге 1.70тен бийик да, кандай болбосун. Ооба. 5ке жакын чыгып калат, ал кандай болот, билбейм. Буту колу таза. Бутунда айып жок, ака, дефект мына. Таптаза. Ишик, пишик баягындайлары жок, майып эмес. Майып эмес, а? Жок, таптаза. Жебитиши завод, ака. Күчтүү жейт. Ооба. Просто кароосу мындай слабый эле турат азыр. Бул үйүргө коюлганбы, жокпу? Жок, үйүргө коюла элек. Үйүр көрө элек, улак көрө элек. Улак көрө элек. Бала боюнча, ака. Сыйда турган ат экен да. Ооба. Только уважение менен жашообуз. Ошо бирөөнүн колунда турат кармалып, ошол боюнча, ака. Кайман аты эмне деген? Кайман ат деле жок, ай жылдыз деп коюшат, ошо ай жылдыз боюнча. Ай жылдыз. Кая, буяка бастырчы бир. Ай жылдыз. Кароолдо турат, ушундай чоң ат издегендер болсо. Жаныбардын баасын дагы өтө мыкты коет экен. Баасын угалы эми. Так. Так, Исламбай, бунун баасын канча деп атасың? Баасы, ака, сомго эле 400 000 сом, ака. Сомго Базар 400. баасында эле 400 000 сом, ака. Соодасы да бар, ака. Соодасы бар, а? Ооба. Бул Жакшы. күзгө жети баягындай болгон малды болгондон башка пул болот эле, ака. Башка пул болот. Ооба. Бунун чоңдугун мен жанына барайынчы бир. Мына серилерин да тартып койсоңуз камера Мен менен. боюм Үстү да эле өтө тең толо, экен, ака. Ушу 76, 77 экен да, а? Ошондой чыгат, ооба. Тишин да көрсөтүп коеюн мына, ака, ишенбей алигиндей болгондорго. Мынакей, үстүңкү азуун эми сайып атат мына. Аузу эми эле көрүптү. Ооба, мына, ака. Болду, болду. 400 кеми бар экен да. 400 кем бар, ака, базар баасында. Баягы. Жөн мындай минип койгон адам дагы кабаска. Ооба. Любой адам минип койгонго да алып кое турган нерсе бул. Жооштугуна жооппу? Ака, жооштугу кадимкидей, ака, мына бала чака деле беймурал мына. Мына, беймурал. Беймурал кармай берет, ака, мына. Ай жылдыз. Баягы окшош номериңи айтып койгун. 72 менен 09 09 09. 09 09 09, а? Ооба, ака. Мына, достор, ушул номерге чала бересиздер. Мына акция болуп кетти, ака, бия. Акция болуп кетти чындыгында. Ончо мынчасы мындай бага чыгарбайт болот. Ооба. Бизге аманат нерсе, ака, эми. Аманатты эми күрөөгө берип, ээсине тапшырышың керек да эми, Кудай а? кааласа. Кудай кааласа. Болду, алып кире бер. Мына, достор, ай жылдыздын турган ушундай атты жактырган болсоңуздар, чалып сүйлөшүңүздөр. Кароолдо турат, Өзгөндө, жолдун боюнда. Болду, укам, соодаңа береке. Болду, рахмат, ака. Алып кире бер. Так. Так. Неңизге дөп бересиз, так.